200 000 чарчы чакырымга жакын аянты бар Кыргыз Республикасы өткөн доордо СССРдин курамындагы өнөр жайы жана айыл чарбасы өнүккөн индустриалдык агрардык өлкө катары эсептелип келген. 1991 жылы Советтер Союзу аттыккан улуу державанын кулашы менен кошо, андагы эң ири индустриалдык өнөр жай экономикасы кескин кыйроого дуушар болгон. Натыйжада Кыргызстандын бардык өнөр жайлары биринин аркасынан бири токтоду. Жана ошол мезгилдеги ПЭСАК программасы аркылуу өлкөдөгү өндүрүштүн талкаланышы төмөнкү чегине жетти. Көргүчтөп иштеп келген жүздөгөн завод, фабрикалар, комбинаттар жашоосун токтотуп, 100 миңдеген жумушчулар ишсиз калды. Жана көпчүлүктө асыккан адистер өлкөдөн чыгып кетишти. Мына ушундай кырдаалда өлкөдөгү экономиканы турукташтыруунун эң ыңгайлуу шарты көбүн эсе чет элдик инвестицияларды тартуу жолу менен боло турганын түшүнгөн ал мезгилдеги мамлекет жетекчилиги атайын кабыл алынган мыйзамдарга таянуу менен өлкөдө эркин экономикалык аймактарды ачууга киришкен. Бишкек эркин экономикалык аймагынын түзүлүшү ошол мезгилдеги экономикалык каатчылыкты башынан кечирип жаткан Кыргыз Республикасынын өндүрүш механизминдеги өзгөчө реформа болуп калды. Мындай демилге өлкөнүн жогорку бийлик бутактарынын колдоосуна алынуу менен мамлекеттер аралык келишимдердин түзүлүшүнө да себеп болду. Экономическая свободная зона является одной из важных форм осуществления экономической реформы. Что нам дает эта зона? Эта зона дает, во-первых, создать промышленные предприятия, производство, создает рабочие места. Значит, мы получим значительное количество рабочих мест для наших людей. Эти люди будут зарабатывать. Значит, зарабатывать, они будут платить и налоги, они будут, понимаете, покупать наши товары. То есть эта зона нам принесет, знаете, большую экономическую выгоду. Некоторые наши коллеги, некоторые люди говорят, что не надо создавать такую зону, потому что, говорят, эти иностранные фирмы, иностранные инвесторы, они будут уходить от уплаты налогов и так далее. Я, например, эту точку зрения не разделяю. В целом, если анализировать, это нам принесет большую экономическую выгоду. Но экономические зоны надо, чтобы там был самый основной критерий, на мой взгляд, это создание новых линий производства, обеспечить, знаете, рабочими местами наших людей. Если эта зона отвечает этим требованиям, на мой взгляд, я целиком полностью эту зону поддерживаю. В данном случае это Бишкекская экономическая зона, мне кажется, как я вижу, отвечает этим требованиям. Я, откровенно говоря, в начале, когда начали вводить свободную экономическую зону, не совсем поддерживал. Дело в том, что есть понятие свободной экономической зоны, все равно есть и отрицательные моменты. Но все же, когда мы меняем общество, когда мы пытаемся что-то сделать, когда разошлись, главное, когда развал СССР произошел, в это время, конечно, искать надо, как спасти свой народ, как выйти из кризиса, как выйти из тупика. В этой ситуации использовать мировой опыт, я думаю, необходимо. Нам надо искать такие точки соприкосновения, где мы можем использовать опыт друг друга, и у капиталистов, у других развивающих стран обеспечивать нужды, запросы своих народов. В этом плане я вот эту зону конкретно хочу поддержать, когда у нас произойдет встреча, какие-то обмен мнениями и так далее. Я и могу, исходя из сложившейся ситуации, сказать, что вот эта зона действительно будет свободной экономической зоной. Бишкек эркин экономикалык аймагы өлкөдөгү системалык түзүмдөрдүн айныксыз флагманы. Бүгүн ал Кыргызстандын экономикасын өндүрүштүк негизде уюштуруунун негизги чордону болуп калды. Бишкек эркин экономикалык аймагы Бишкек шаарындагы улуттук көргөзмө борборун, Чүй облусундагы Кара-Балта шаарынын жана Аламүдүн районунун аймагынан орун алып, жалпысынан 347 гектарга жакын аянтты түзөт. Анын негизгиси Аламүдүн районундагы 203 гектарды түзгөн Ак Чийде жайгашкан.
мындан 25 жыл мурун камыш баскан бул кайрак талаада Бишкек эркин экономикалык аймагынын алгачкы ишканалары түптөлүп, ар тармактуу инфраструктуралары салынып, бүгүнкү күндө мына бул кадрлардан көрүнүп тургандай кеңири өнөр жай комплексине айланды. Пластформ жоопкерчилиги чектелген коому эң алгачкы чет элдик инвестиция. Компания пластикалык бөтөлкөлөрдүн 0,5 литрден 5 литрге чейинки пет преформаларын даярдайт. Ишкананын 1 жылдык кубаттуулугу 600 миллион преформа чыгарууга жөндөмдүү. Анын 1997 жылдан берки жалпы инвестиция көлөмү 20 миллион АКШ долларын түзөт. Ишканада 150ге жакын жергиликтүү жумушчулар эмгектенишет. Корона жоопкерчилиги чектелген коому 1997 жылдан бери бүгүнкү күндүн негизги талабы болуп жаткан таза сууларга багытталган бардык стандарттагы полиэтилен трубаларды жана кошумча тетиктерин чыгарып келсе, Артпласт ишканасы ушул эле полиэтилен трубаларын жалпы долбоордук кубаттуулугу жылына 10 000 тоннага эсептелген суу түтүгү, канализация жана газ трубалардын 100дөн ашык түрлөрүн чыгарууга жетишти. Фая текстиль жоопкерчилиги чектелген коому 2017 жылы Кытай компаниясынын биздин өлкөнүн текстиль өнөр жайына салган ири инвестициясы болду. Фая текстиль өзүнүн товарларынын жогорку сапаттуулугу жана баасынын төмөндүгү аркылуу жергиликтүү жана чет өлкөлүк рынокто жакшы аброй топтоду. Бул ишкана 2019 жылы 237 миллион сомдук текстиль товарларын өндүрүп, жергиликтүү рынокко 80 миллион, Евразия шериктештик мамлекеттерине 62 миллион жана үчүнчү тараптагы мамлекеттерге 95 миллион сомдук товарларын экспорттаган. Longstar кош галантерея товарларын ири көлөмдө өндүрүп келаткан ата мекендик ишкана. Ал заманбап, эл аралык стандарттарга шайкеш келген модалуу чемодандарды жасап чыгарат. Анын дагы бир артыкчылыгы товарларын мезгил талабына ылайык улам жаңылап тургандыгында. Бул жерде бир эле учурда пластика чемодандарынын ар бири 10 түстөгү 11 түрү, материал капталган чемодандардын 5 түстөгү 6 түрү чыгарылат. Азыркы учурда жол чемодандарын даярдаган өндүрүш ишканасы Орто Азия чөлкөмү боюнча бир гана Кыргызстанда, дал ушул Бишкек эркин экономикалык аймагында орун алган. Payvant ишканасы 2001 жылы лак сырларын чыгаруудан баштаган жана бул тармактын өндүрүшүндө өз лидерлигин көрсөттү. 2006 жылдан баштап курулуш жана ремонт иштери үчүн суу дисперсиондук боекторду чыгаруу менен өндүрүштүн кубаттуулугунун күнүмдүк нормасын 20 тоннага жеткиришти. Азыркы мезгилде Payvant ишканасы балдардын подгузникин чыгаруу өндүрүшүн колго алуу менен дүйнөлүк деңгээлдеги стандартка жооп берген товар катары эл аралык көргөзмөлөрдө жогорку баасын алды. Payvant өндүрүшкө өз товарлары үчүн Япония, Түштүк Корея, АКШ жана Түркиянын жогорку сапаттуу чийки заттарын пайдаланат. Айта кетчү дагы бир жагдай, бул ишкана быйылкы пандемиялык кырдаалга байланыштуу эпидемиядан сактануучу бет каптарды чыгарууга дагы адистешип, өлкөдөгү бул көйгөйлүү каатчылыкты жоюуга өз учурунда барандуу салымын кошо алды. Stalker жоопкерчилиги чектелген коому жарык диод панелдерин жана ар кандай темир профилдерин чыгарат. Компания өзүнүн технологияларын жаңылоо менен жарыктандыруу системасындагы инновациялык жаңы өндүрүшкө таянып иш алып барууда. Компаниянын дагы бир багыты болгон курулуш материалдарын өндүрүү тармагында азыркы убактагы курулуш иштеринде негизги талап болуп жаткан темир профилдери менен камсыздоосун алдыңкы орунга койгонунда. FB компаниясы жоопкерчилиги чектелген коому негизинен жууп тазалоочу жана самын каражаттарын даярдаган Кыргызстандагы ири өндүрүш ишканасы. Азыркы учурда компания 150 наамдагы самындарды, кир жуучу айналарды жана башка жууп тазалоочу каражаттарды өндүрөт. Компаниянын бул товарлары республикадан тышкары чет өлкөлөргө дагы кеңири экспортталат. Let's Go Drinks жоопкерчилиги чектелген коому муздатылган ичимдиктерди жана ичүүчү сууларды чыгарган Орто Азиядагы заманбап ишкана. Бүгүнкү күндө компания кардарлардын бул ичимдик сууларына болгон терең ишенимине ээ болуу менен чексиз ийгиликтердин үстүндө турганын далилдөөдө. Кубаттуулугу жана техникалык өзгөчөлүгү компаниянын чыгарган продукцияларынын ассортименттерин кеңейтип турат.
Салкын трикотаж буюмдарын өндүрүүчү фабрикасы 2008 жылы түптөлүп, 2013 жылы Бишкек эркин экономикалык аймагына заманбап технологиялар менен жаңы фабриканы ишке киргизип, жылдык өндүрүмдүүлүгү 10 миллион даанага жеткен. Компания 2017 жылы трикотаж полотнолорун өндүрүүчү жалпы күнүмдүк кубаттуулугу 10 тоннага эсептелген текстиль трансфабрикасын жаңы курулушу менен ишке киргизип, азыркы учурда толук кубаттуулугу менен иштеп жатат. Фабрикада 240 адам эмгектенет. Электрофарфор жоопкерчилиги чектелген коому негизинен электрофарфор жылыткычтарын чыгарат. Азыркы учурда компания 50дөн ашык наамдагы негизги жана жардамчы фарфор жылыткычтарын өндүрөт. Электрофарфор заводу 2018 жылы Швейцарияда жайгашкан интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюму тарабынан инновациялык ишкана деп таанылган. Тандем жоопкерчилиги чектелген коому Бишкек эркин экономикалык аймагындагы абройлуу ири ишканалардын бири. 2019 жылы ишке киргизилген. Жылуулук мештеринин жана радиаторлордун өндүрүшү боюнча заводдун курулушуна 40 миллион доллар инвестиция салынган. Заводдо 20 темир куюу цехи, 12 өндүрүш линиясы орнотулуп, автоматташтырылган сырдоо, упаковкалоо линиялары кое берилген. Заводдун товарлары негизинен экспортко, Евразия шериктештик мамлекеттерине жана чет өлкөлөргө жөнөтүлөт. Ошону менен жергиликтүү керектөөчүлөрдү да камсыз кылат. Националь краски лак-сырларды чыгаруучу заводу Бириккен Араб Эмираты ишкерлеринин инвестициясы менен 1998 жылы Бишкек эркин экономикалык аймагында ачылган. Националь краски заводу бүгүнкү күндө эл аралык стандарттагы 350дөн ашык ар түрдүү товарларды чыгарган ири ишканалардан. Бул жерде жумушчулардын дээрлик басымдоосу жергиликтүүлөр жана адистердин кесипкөйлүгүн өркүндөтүү боюнча чет өлкөгө кыска мөөнөттүү окууга да жөнөтүлүп турат. ИВУ жоопкерчилиги чектелген коому кондитердик лапшалардын түрлөрүн чыгарышат. Айтылуу Алькони маркасындагы брендти алып жүргөн. Тез даярдалуучу тамактардын түрүнө кирген бул кесменин даамдуулугун жана сапатын арттыруу жолу менен өзүнүн кардарларын Россия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан тапты. Компания өзүнүн продукцияларынын көпчүлүгүн ушул өлкөлөргө экспорттоо менен алектенет. Деңиз продукцияларын жана балыктарды кайрадан иштетип чыгаруучу акылман өндүрүш ишканасы Бишкек эркин экономикалык аймагында алгачкылардан болуп түптөлгөн. 2019 жылы компаниянын Кыргызстандын ички рыногуна болгон камсыздоосу 1,5 миң тонна балык азыктарын түзгөн. Компания жакынкы арада кошумча кубаттуулуктагы өндүрүш каражаттары менен жабдылып, продукциялардын сапатын дагы жогорулатып жана ассортиментин көбөйтүү менен сырткы өлкөлөрдүн рыногуна кирүүнү пландоодо. Бал Аман өндүрүш ишканасы өз ишин Бишкек эркин экономикалык аймагында 2019 жылы баштады. Компания экологиялык артыкчылыктагы табигый таза балды жана бал курамына кирген продукцияларды бүгүнкү мезгилдин талабы менен чет өлкөлөргө чыгарууга бет алды. Компаниянын жетишкендиктери болгон техникалык өндүрүш каражаттары балдын фильтрациядан тазаланып чыгып, атайын идиштерге куюлуп, стандарттуу упаковкаланышына чейин даярдайт. Ушундай аракеттердин ийгилиги менен Кытай, Түштүк Корея, Персия булуңундагы мамлекеттер, Япония жана АКШдагы кардарлардын ишенимине ээ болду. Newtek Бишкек эркин экономикалык аймагында түзүлгөн Германиянын компаниясы жакынкы мезгилде келген талаптуу жана инновациялык ири инвестициялардын бири. Newtek заводунун негизги ишмердүүлүгү Германиянын алдыңкы фирмаларынын заманбап автомат линияларын колдонуу менен күн энергиясын алуучу батареяларды өндүрүү жана керектөөчүлөр рыногун камсыз кылуу. Бул курулган завод өз тармагынан жогорку технологиялуулугу боюнча КМШ өлкөлөрүндө өзгөчө орунда турат. Заводдун заманбап техникалык каражаттары күн энергиясын алуучу акыркы муундагы батареяларды өндүрүүгө толук мүмкүндүк берет. Нурсан ишканасы жогорку сапаттагы экологиялык таза кездеме жана башка көп функциялуу материалдарды пайдалануу менен адамдардын ден соолугуна, сергек уйкусуна шарт түзгөн ортопедиялык матрастарды чыгарууда Түркиянын заманбап өндүрүшүнүн үлгүсүн пайдалануу менен ушул багытта өлкөдөгү эң алдыңкы ишканалардан болуп калды.
HTI Group Борбордук Азиядагы пластикалык идиштерди чыгаруучу эң ири өндүрүш ишканасы. 2006 жылдан берки үзгүлтүксүз ийгиликтүү тажрыйбасы бар. Ошону менен катар Европалык өндүрүштөгү жогорку технологиялар менен жабдылган жана чыгарылган товарлар экспортко багытталган. Бишкек эркин экономикалык аймагында эмерек жасоочу Туран, ар кайсы тармактагы пластмасса өндүрүшүндөгү Сянды Дэй, Саубер, Преформ жана капкактарды чыгарышкан Pure S, муздаткыч шаймандарын даярдоочу Winterlux, темир эшик жана терезе рамаларына адистешкен Windoors, байпак чыгаруучу Санташ, жашылча жемиштерди кайрадан иштетүүчү Памир, тамак-аш туздарын даярдоочу Поваренок, вертолет учактарын капиталдык ремонттон өткөрүүчү КААС авиациялык техникалык комплекси сыяктуу ондогон ишканалар үзгүлтүксүз иш жүргүзүүдө. Жогоруда кыскача маалымат аркылуу баяндаган өнөр жай ишканалары менен катар Бишкек эркин экономикалык аймагында бүгүнкү күнү жалпы саны 320га жакын субъектилер ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө. Дүйнөнүн 34 өлкөсүнөн инвесторлор тартылган. Компаниялар ишканалардагы өндүрүштү толук камсыз кылуу үчүн чийки заттарды жана керектүү тетиктерди дүйнөнүн ар кайсы мамлекеттеринен үзгүлтүксүз ташып келишет. Эркин экономикалык аймак биринчи ушу Кыргызстанда, ушу Бишкекте башталган. Анан биринчи болуп бөлүнүп ВДНХ ошонун территориясын бөлүп бергенде, анан ошол жерге биринчи жолу баягы инвесторлорду чакырып биринчи развитие кеткен. Ал жер 46 гектар астык кылып, Мраморныйдан ошо аэропортко жакын деп, бияктан жер бөлүнүп берип, эң биринчи башкы директор болуп Эмиль Арисович Ибраимов баштады эле да. Эми башында ошол Эмиль Арисовичтин чоң эмгеги бар. Ал киши ошонун баарын пландап, ошонун баарын салган. Жакшы закон кабыл алынган, жакшы полномочия берилген. Ушул жалаң мамлекетибиз ушу жерди гана берген. Жалаң ушу инвесторлордун күчү менен Бишкек эркин экономикалык аймагы салынды да. Ушунун баарында талалы азыр өзүнчө бир городок пайда болду да. Азыр күндө дүйнөлүк стандартка жараштуу чоң заводдор ачылды. Сезон убагында 4000ге чейин адам иштейт. Стабильно бир 2000-3000 адам жумуш орду менен камсыз болгон биякта. Мына акыркы 4,5 жылда 13 ишкана ачтык. Заманбап биринчи жолу ушул Европадан, Германиядан немистердин компаниясы келип, нютектеп, жанагы солнечный панель батареяларды чыгара баштадык. Роботтор иштеп атат да, наукоемкий, современный баарын тең. Керектүү нерсенин баары, строй материалдын баары чыгат. Бизде мына детский подгузниктен, балдардын ич кийиминен баштап, чоң строй материалдардын баары чыгып атат. Мына чемодандар чыгардык, радиаторлор чыгара баштадык, ткань чыгара баштадык дегенде. То есть мунун баары эле ошол определенный жеңилдик бергенде. Любой инвестор келгенде бул акча таба алды, пайда көрөлү деп келет. Келгенден кийин ушул мамлекеттин чоң жардамы, закон менен ушул НДСтен, налогтордун баарынан көп нерселерден бошотулган, растаможка болгондо дагы жеңилдиктер каралганда, ошон үчүн келип, булар анан кийин в основном бизден чыккан продукция бул экспортко кете турган продукциялар. Бирок ошонун 10% өзүбүздүн рынокко калат. Оборотубуз азыркы күндө мына 6 миллиарддан 7 миллиардка кетти. Налог түрүндө эле мына 19 жылдын жыйынтыгы менен 1 миллиард 105 миллион мамлекеттик бюджетке төгүп бердик. Андан сырткары жумушчу орун түзүлүп атат. Ушул мамлекетибиз эгемендүү болгону акыркы мына ушул 4 жылда жаңы заманбап ишканаларды ачтык. Бизден көп нерселер чыгып атат. Заманга ылайык өзүбүздүн рынокко абдан керектүү нерсени бүт импорт кылып алып келчү элек. Азыр ошонун баарын экспорттой баштадык. Ошол ар бир нерсени жаңы өсүш үчүн, жаңы өндүрүш кылыш үчүн, ушунун баарын реформа кылыш үчүн акча керек экен да. Бюджеттен биз бир тыйын каралбайт. 73-чү салынган котельниябыз бар. Ошону реконструкция кылып атабыз. Мына энергомощность жетпей атат. Ошонун баарын былтыр ТП Манастан бери өз күчүбүз менен, өзүбүздүн энергетиктер менен тартып келип дополнительно дагы 5 мегаватт бердик. Мына быйыл дагы 35-тикти куралдап атабыз. Инфраструктура боюнча мына ушу водопроводный трубанын баарын тең 8 километрди быйыл полностью алмаштырабыз. Экология бузулуп баратат. Ушунун баарын биз азыр жаңы технология киргизип, бүт баарын тең очистный сооружение киргизип атабыз. Келген инвесторго баардык шартты түзүп бердик. Жолун жасап бердик, суусун киргиздик, электроэнергиясын берип атабыз, баары жерин бөлүп берип. Салыштырмалуу эле инвестициянын келгени 20 жылда, акыркы 20 жылда 1 миллиард 950 миллион сомго инвестиция келген. 4 жылда биз 2 миллиард 630 миллион сомго инвестиция тарттык. Өсүш бар да, разница. Кудай буйрса дагы ушу жылдын аягына чейин дагы бир 2-3 чоң ишкана ачалды атабыз.
ориентировочно алсак акыркы 4 жылда бир жылына 2-3 өндүрүш ачып келиптирбиз да. Ген дирекцияда деле бир 400гө жакын сотрудник иштейт. Анын ичинен аппаратта 45-тен 54гө чейин адам иштейт. Калганын баары тең эле биздин эле ошол эле инфраструктураны тейлеген рабочийлерибиз, сантехник, слесарь, дворник, ошонун баары эле жумушчу орун болуп атат. Инвесторлордун баарына бардык шарттар түзүлүп берген. Кудай буюрса, Бишкек эркин экономикалык аймактын келечеги кең болот да. Бишкек эркин экономикалык аймагынын инфраструктурасын калыбына келтирүү жыл санап өркүндөөнүн үстүндө. Аймактын бардык участкаларында жолдор салынып, жашылдандыруу иштери жүргүзүлүп, ошону менен катар социалдык объектилер курулууда. Кошумча электр кубаттуулугу берилип, бардык жерлерге суу түтүктөрү жана канализация киргизилген жана талапка жараша жаңыланууда. Эркин аймактын жумушчулары үчүн атайын спорттук аянтчалар, көп патирлүү турак жайлар, жатаканалар курулуп берилген. Адистештирилген медициналык борборунда дасыккан дарыгерлер, медайымдар ыкчам медициналык жардам көрсөтүү менен катар аймактагы санитардык эпидемиологиялык акыбалга көзөмөл жүргүзүшөт. Бардык шарттары менен камсыз болгон балдар бакчасы, экзотикалык жаныбарларды кармаган зоологиялык кичи парк жана көмөкчү чарбалар Бишкек эркин экономикалык аймагынын камкордугунда турат. Бишкек эркин экономикалык аймагынын Кыргыз Республикасынын экономикасынын өнүгүүсүндөгү орду жана ролу кандай мааниге ээ болгону чейрек кылымдардан бери тастыкталууда. Анын улуттук экономиканын көйгөйлөрүн чечүү үчүн иш жүзүндө натыйжалуу ыкма экендигин эч кандай күмөнсүз түрдө таанышыбыз зарыл. Акырында айтаарыбыз, Бишкек эркин экономикалык аймагы Азия чөлкөмүндөгү ишмердүүлүк, активдүүлүгү жогорулаган жана тез ылдамдык менен өнүккөн өнөр жай чордонун түзүү аркылуу Кыргызстандын эртеңки туруктуу келечеги үчүн экономикалык кепилдик жараткан ишенимдүү мамлекеттик уюмга айланганын сыймыктануу менен белгилейли.